Assalamu alaikum, musulman bir tuğandar, sizler men bazarga bar. Bugün sizlerge 28-nji fevral akırkı түштүн күнкү рубль курс баларын көрсөтүп беребиз тугандар. Сүйүнчү рубль көтөрүлүп жатат тугандар. Көтөрүлгөндө тарт дедиңиздер, тартабыз. А сиздер да тугандар лайктарыңарды аябастан басып 90% адам катталбай көрүп жатат тугандар, катталып да коюңуздар. Биз үчүн өтө маанилүү. Мажарайды балчайтырып тугандар. Анда эмесе баштадык. Кайра шундай кетсе, өткөн жылкыдай көтөрүлөт тугандар. Көрүп турасыздар, 1.16 болуп калды. Көбүңүздөр айтышыңыздар мүмкүн, неге мындай мурда деп болду деп. Билсеңиздер, өткөндө 1.13-1.12 түшүп кеткен болчу. Аз кайра мына көрүп турасыздар. Финкобанкта да 1.17. Кудай буйруса дагы көтөрүлүп тугандар. Өткөн жылдагыдай 1.4 чыгып калсын дегендер комментарийге жазып кетиңиздер. Баарыңыздарга чоң рахмат. Салам алейкум. Катталганды унутпаңыз.